Assalamu alaikum dostlar. Jaqında jaңы жыл майрамы келатат. Азыртан даярдыктарды көрүшүп атат элдер. Анан мен ушул мусулманмын дегендер үчүн кайрылуум бар эле. Негизи бул майрамдын тарыхы биздин заманга чейинки 46-жы жылда Римдик падыша Юлий Цезардын демилгеси менен башталган экен. Анан бул эгерде майрамдын тарыхын алып карай турган болсок, бул жана Янус деген кудайга арналган майрам экен да. Янус деген алардын ишенимдеги кудайы, бул жанагы жаңы эшиктердин, жаңы иштердин башталышынын кудайы деп эсептешишкен. Ошон үчүн январ айы ошонун урматына аталып, январ деп аталып калган экен да. Янус деп жазсаңыздар, эки баштуу кудай чыгат да, бул жагында өзүнчө киши, биягында өзүнчө киши. Эми алар ушундай элестетишкен экен Янустун шеклин. Анан эми ислам дини бул бутпараска каршы болгон дин болгондуктан мен айтар элем, ушул майрамды майрам деп эле койсоңуздар. Эми ичимдик жок болуп атат. Эми баягы бир жылды жыйындыктап атабыз деп өзүбүздү алдаганыбыз менен баары ширктин, бутпарастыктын жөрөлгөсү болуп атпайбы? Ошон үчүн баарыңыздарды ушул майрамды майрамдоого чакырып кетем. Негизи балдарыбызды да кичинекейинен көндүрүш керек ушул майрамдарды майрамдоого. Себеби дегенде пайгамбарыбыз айткан: "Ликулли каумин айдун ва лана айдан, айдул адха ва айдул фитр". Ар бир коомдун майрамдары болот дейт. Биздин эки майрамыбыз бар дейт: Орозо майрам жана Курман айт майрамы. Биздин балдар мына ушул эки майрамды күтөт, анткени биз кичинекейинен көндүргөнбүз. Жаңы жыл же болбосо туулган күн деп бизден белек дагы суранбайт, алар ойлонбойт дагы. Ошондуктан балдарды кичинекейинен өзүбүз ошолорго үлгү болуп майрамдайлы, өзүбүздүн майрамдарды. Анан муну окшогон майрамдарды колдон келишинче азыртан үйрөтөлү, өзүбүз дагы үйрөнөлү. Мисалы үчүн мен деле кичинекей менен жаңы жылды майрамдап келгем, бирок баягы динди карманганда биринчи экинчи жылдар аябай кыйын болгон мен үчүн. Кантип ушул майрамды майрамдап өткөзөм деп. Бирок акырын акырындан ушул нерселерди өзүбүздү тарбиялсак, акырындан көнөт экенбиз. Ошол баарыңыздарга айтарым, жаңы жылда жөн гана өзүбүзгө өзүбүз отчет берип койсок болот. Анан дасторкон жайып, балдар менен, үй бүлө менен майрамдоого биз каршыбыз. Биз эмес, бул дин каршы да. Ошол